Hayır, hayat oturdum neye gerek? Reaktör oturdum. Na, hep CSK'ye girsen er. Reaktör oturdumdan biz nelerde import kılgamız karaba? Browser, router, routers, router degenlerde import kılıp alıp kılgamız reaktör oturdumdan Aybek. Daniel, karaba. Reaktör oturdumdan biz router, routers, browser, router degenlerde import kılıp kılgamız. Reaktör oturdum bizge neye gerek? Bizge maršrutizasyon alganda gerek. Strensan strensan ötöz de biz. Вот ошого gerek. Ясно сиздерде реактор Роттердам жок болсо мыналар менен иштей албайсыңар. Маршрутизация кыла албайбыз. Ошого установка скачать этип алышыбыз керек муну биз. Так. Эми бизге давайте useState ачабыз. Ал үчүн const не const просто переменный да объявление кылат э бизге чи болор эт кааласак let колдонобуз const традициясы жок короче андан кийин use state канча ачылат эмени квадратный скобканы коесуңар квадратный скобка мунун ичине любой нерсени жазсак болот например мен айтып коем state деп коем state любой нерсе запятой коесуңар дагы set state кылабыз Муну кайсыл жактан алтабыз? UState'ден алтабыз, э? UState. UState. Скобканы коесуз ба? UState бул hook. Аякта толтура hook'тар бар. UState деген, UseEffect деген, UseNavigate деген. UseNavigate'ти көрсөтпөй калдым. UseNavigate да ал браузер роутерден домдон келет. То есть мен мынаны басканда да биз ага койдук го. Ошон UseNavigate менен өткөрсөк болот. Загрузка болбой өтөт да. Обновление болбой өтөт. Но иногда обновление кылыш керек болуп калат страницаны. Аны да обязательно өтөбүз. Мына эмне көрүнбөй эле атат. Эми UseState көргөндөн кийин, ой, ачкандан кийин бул жакты карап койгула. UseState import болуп келдиби, карабачы эми бул жакты. Import UseState from React деп. React өзүнөн келет да, алчы. Даниэль. Так. State. Мимен. State не керек. Состоянияны өзгөрткөнгө керек. Например, мен басканда деп айтышым мүмкүн. Басканда inner HTML неле? Нерсе бул жер э? Ушул жер өзгөрүп калсын десем болот же стиль өзгөрүп калсын. Вот ошолор менен иштегени бизге UseState керек. Мен басканда бул красный болуп калсын. Же болбосо дисплей блок дисплей нон болсун мен басканда. Значит, кана дом менен иштеген полностью UseState менен болот. Мен басканда бул красный болуп калсын. Бул жерде аты өзгөрүп калсын, может бир нерсе болсун депчи. Вот. Мен если а еще так биз стиль бергенде например мен мынага стиль бергенде style деп мына жерден беребиз го фигурный скобка мындай болуп ачылат да ичине дагы фигурный скобка ачасыңар дагы jQuery'ге кантип жазсак буга да ошентип жазабыз color да башка түрү деле бар JavaScript дегендей вот бирок бул CSS'ке кантип жазсак ушинтип жазабыз удобный да color red запятой коесуңар ушинтип жазсаңар болот font size ушинтипчи ушинтип берсеңер болот изначально мына неймге эми мен мына ушуну например азыр бизге красный болуп турат мен айтам ушул мен мына басканда кнопканы басканда деп айтам значит давайте кнопкага биринчи он клик кылайбыз кнопка он клик силер да улап ала
10 klik basканда какой-то функция иштеш керек, э? Значит, давайте мен функциянын атын любой нерсени жазып койсом болот, э? Билесиңер, мен жөн эле F деп коём азыр. Же болбосо F1 деп коём. Бергендечи. Эми, так. F1 бизде азыр is not defined деп жок дейт. Карагыла use state мынтип жазылат. Мындай жазсаңар const state, set state дедим. Болор эт любой нерсени жазып койсоңор болот. Эми use state жазганда use state бул жактан import болуп келиш керек. Карап койгула ушунда import use state деп. React'тан import болуп келиш керек. Болбосо чыкпайт. Эми мен азыркы создать эткен, ой, ачкан функциямды создать этишим керек да. F, то есть мындагылам let F1 деп ачтым беле. F1 неге барар? F1 функцияга барар. Значит, сыралышная функция коюп коесуңар. Чынтып кетебиз. Значит, биз мынаны ачтыңар Байбек. Айбек ачтың карачы. Эми мен ушуну мынтип айтышым керек. Басканга чейин болбош керек деп отурам. Значит, мен мыналарды вообще өчүрүп салам дагы. Ушул жерге мен state коюп коем. Мынтип. State деп жана ачканыбызды көрсө, ошол жерге эле мына state дегенди коюп коёрүн да. Айсыл жерди өзгөрткүм келсе, ошол жерге эле state дегенди коюп коем дагы. Set state менен өзгөртүп коем. Значит, мен азыр эч нерсе болбой турсун, э? Так. Мен эми F1-ди кайсыга уладык? Кнопкага уладыкпы? Кнопканы басканда set state деп жазылат. Set state өзгөртөбүз ошол жерди. State мен кайсыл жерге өзгөртсөм, например, inner HTML ичиндеги жазууну өзгөртөмбү же цветин өзгөртөмбү, кайсыл жерде өзгөртүм келсе, ошол жерге state коем. Set state менен өзгөртүп коебуз. Жаңы значение угуп болот да set state менен чыкканда. Set state карагыла, state бул жерде биз гана ой. Мисалы style CSS-ти биз бул жерде жана кантип жаздык? Мынтип жаздыкпы? Карагам 2 квадратный скоб. Ой. Мына квадратный скобканын ичине дагы бир квадратный скобка ачып, ошол жерге жаздыкпы? Вот ошондой кылабыз да. Ошондой кылып коебуз. Просто эле ошол жерге алып барып коюп коет. Местасынчы. Set state дейбиз анан квадратный скобканы ачабыз. Ой. Фигурный. Эми мен ошол жерден айтам color. Кантип жаздык эле ошентип жазабыз да. Ошол местасына эле алып барып коюп коет. Color red. Андан кийин font size. Font size. Коголашу. Скобканын ичинечи. Ошол жерге койгула. Color red эмес, blue кылып коём. Неге карагыла, неге мына скобканы алышпагыла? Мына extract модель басса, мындай болуп турат. Обычный скобка болуп турат, бул эле. А set state-ге бул изначально state деген иш көрөт да, изначально изначально blue болуп турсун, басканда красный болсун. Так, мынал жерде аты, адам атын өзгөртүшүбүз керек. Давайте изначально Айбек болуп туруш керек. Давайте мындай кылабыз. Баштап state ачалайлы. Азыр коёбуз да. Мынага эле окшош да, изначально color blue болуп атат, андан кийин color red болсун депчи.
Давайте бир стейттерди дайым эң башына койгон аракет кылгыла. Const. Давайте state 2 деп ачып кетебиз. State 2. Set state 2. Мынтип жазсак переменный деп ойлоп калат. Ошого эмнеге алышыбыз керек? Кавычкага алыш керек, э? Айбек, игра ойной туруп турчу. Кимер Айбек, мен басканда дегенде, значит F1 деген функциянын ичине коебуз. Set state 2. Set state 2. Так, болуп калсын, Нургул дегенге өзгөрүп калсын, например. Div. На карала бизде input менен кноп input менен кнопка бар экен, э? Input. Input button. Input менен кнопка бар экен. Даниэль сына кара. Input туку мындай экен. Ой, то есть button басылбайт экен. Качан мен мынаны жазатканда анан басылат. Значит, мен айтам, кнопкага мынтип баштап мынтип берип коем. Disable. Барабар. Кандай болсун? True. Disable true-га барабар болсун. Disable true-га барабар болгондо бул жазылбай турган болуп калат негизи. Мына карага басылбай турган болуп калат ой. Disable true десечи, disable иштесин деген сөздү алчу. Эми мен айтам, мынаны жазатканда, input-ка жазатканда какой-то функция иштетет да турабы? Мына өзгөрүп калат. Значит, мен мынага айтам, on input жазатканда, on change эмес, жазатканда өзгөрөт. On input жазып баштаганда, например, какой-то, например, мен F1 деп коем. Full функция иштесин. Эми ушул F1 создать этебиз. Мерге создать этебирин. Return үстүнө создать этесиң керек. Бул кортасыңар let деп мен переменный менен ачатам. Let. Так, F1 иштесин. F1 деген функцияны ачабыз. F1 мына F1-ди ачабыз. Текшерип көрөбүз alert менен. Alert. Например, что-то көрөбүз. Alert. Мындай деп айтты. Мен жазатканда ушул сөз чыксын дедим, э? Жазы баштаганда чыксын. Значит, бул жерден ачабыз. Например, const state болор эт, э? Любой сөз жазсаңар болот. Set state. Use state. Use state. Эми мен мына ушул жерге state, мен ушул жерди өзгөрттөмбү? Значит, ушул жерге мен state коюп коем. True дегендин ордуна мен state коюп коем. Кайсыл жерди өзгөрттөм? Ошол жерге state коем. Эми мен изначально state неге барабар? True. Изначально мына true-га барабар. Бул жерде азыр true турат да, мына жерде true болуп турат. Бул жака берип койдук биз true депчи. Эми мен жазатканда ошол жер set state. Ошол жер false болуп калыш керек. Карагыла только этот
круглый скобка кой там карала бул жерде деле круглый болуп турат значит бул жерге дагы круглый койлатты кулайбыз он кликтен событияны так он клик кнопканы басканда дагы бир какой то функция иштесин Так, кнопканы басканда давайте F2 деп коёюн. Дагы башка бир функция иштейт. Азыр бизге F2 деп койсок ошибка берет. Конечно, F2-ни биз али түзөлөкпүз. F2-ни мурдатан ачышыбыз керек. Эми let F2 барабар. F2 неге барат? Стрелочная функцияга барат. Эми текшерип көрөм иштеп атабы депчи. Alert. Hello. Басып көрөм азыр иштейби, иштебейби. Не, не сошла. İşte otatken. İşte yaptır bizim kno kanı basканда F2 функция иштейт. Функция иштеди. Функция иштеди. Эми биз эмне кылышыбыз керек? Нанын инпуттун эмесин стилин өзгөртүп коюшубуз керек. Стилин өзгөртүшүбүз керек. Значит, style деп ачабыз. Style. Style дагы мындай балдан, бул дагы бир какой-то бир state valorет. Мындай кылып койсок болот, э? Баштап эле чыгарып коёюнчу box shadow деп силерге кыйноо box. Баштап ушундай болуп тура берсин. Кийин эле ошону копировать этип коюп коебуз. Box shadow. Мен басканда ушул box shadow тең чыгыш керек. Басканда чыгыш керек. Бас элек эмес. Азыр меники бас элек эле чыгып алат. Box shadow. Жөн эле стиль берип койдум да мен. Значит, мен ошол функциянын ичине киргизип коюшум керек да ушуну. Отурат. Мен басканда десем, значит, карага кнопкага биз 10 клик дегенде F2 иштетет да турат. Ошол F2-ге айтабыз. А, баштап состояние ачышыбыз керек. Const ачкласырдан состояние ачалайлы. State 1 деп коем, state 1. Set state. Set state 1. State. Мынал эми басканда иштеш керек, ага чейин иштебей эле туруш керек. Значит, мен эффектин ичине айтам. Set state. Set state деп коюмдан ачып тур эле. Басканда ушул жер мындан аласыңар, копировать этип туруп бияка коюп коюп set state. Басканда иштеш керек, set state өзгөрүп калыш керек. Эми бул жерге мен кайсыны коюп коем? State-ти коюп коем да, ал кайсыл жерде өзгөрүп атат. Ошол местасын айтып коюп коюшум керек да. Кайсыл жерде өзгөрсө, ошол жерге коюп коюсуңар state-тичи.